Андан кийинкиси жанагы Чарат деген месторождение, Чарат деген компания бар, билесиз да. Алардын лицензиясы бар, лицензиясы боюнча 4 жанагы месторождениеси бар. Алардын общий жанагы площади 25.250 000 гектар жер. Бул жерде сиз айтып атат, ошол жанагы Чараттыкы алтын жанагы компанияныкычы. Бешарал деген жанагыда особо охраняемый природный территорияда жайгашкан. Айтышып атат, геология беребиз деп атат. Биздин да канча-мынча аткан минелер айтыптыр. Ошол биз ошол жактан ачып теге Ташкентке жол салабыз деп атат. Анан кийин бул жерде мисалы Конституциянын 16-беренеси турат. Бул жерде жанагы болбойт, жер казынасы, аба мейкендиги, суулар, токойлор, жайыттар, өсүмдүктөр бул Кыргыз Республикасына гана менчиги болуп саналат деп. Сиздер бул жерде особо охраняемый природный территорияны категориясын өзгөртүп атасыздар. Бешарал деген жанагы бул өтө атамзамандан калган жанагы паркты жок кылган жатат булар деп туруп ушундай коомчулукта туура эмес сөздөр бар. Ушул боюнча эмне дейсиз? Чарат, значит, действительно там была эта часть территории, была накладка на территорию Бешаральского заповедника, и уже в те годы, 2011 год, было принято решение правительством о выделении другого участка, перенос чуть-чуть его влево по карте, и как компенсационный механизм ввиду того, что Чарат, он был признан перспективным общегосударственного значения, значит, месторождением. И это правительственное решение, оно действительно уже было реализовано. И на сегодняшний день вот этот Чарат, он не попадает под ОПТ, а та территория вновь выделенная, она компенсационный. Такой механизм допускается по законодательству. Вот. Кроме того, по Чарату там, значит, споры были вот о вырубке, вот то, что лесоустройство им считало компенсационные потери, эти потери оплачены. Кроме того, по Чарату действует стабилизационное соглашение вот до 2029 года. 29 года вообще по стабилизации всех требований законодательства, ну, чтобы, если один вот в сторону ухудшения, да, с инвесторами крупными такие стабилизационные соглашения действуют. Поэтому вот то, что вы говорите, Бешарал заповедник, там еще проходит же это, к погранзаставе дорога, там действительно вот с зонированием этого заповедника и вообще вот зонированием всех ОПТ сейчас идет пересмотр, потому что там вот где идет доступ к погранзаставе, доступ к стратегическим объектам, нужно будет вот эти зонирования пересматривать. Но у нас, знаете как, когда вот этот закон ОПТ принимался 99 год, это же когда было на заре, да, когда мы приобрели независимость, еще предохранные вот эти законы не особо разбирались. И вот это сейчас, ну, как бы подтягиваем, мы видим, где какие перекосы были. Это все такой динамичный процесс, мы над этим работаем. И компания тоже вот, постоянно говорит о том, что если вот это стабилизационное соглашение вы будете нарушать, а они вложили сюда уже немало средств, то есть вы, говорят, должны же как правительство и как государство тоже свои обязательства выполнять. Поэтому мы здесь как-то так работаем и дипломатично, с одной стороны, в то же время защищая свои интересы и не нарушая предохранное законодательство. Динара Васильевна, менде ушул карта бар да, бул ушул карта сиздердин картада полностью жанагы ушул Бешарал боюнчачы. Эми бул жерде жана коомчулук туура эмес түшүнүп атат да, кандай деп атат. Могу бир коктудан экинчи коктуга которуп койсо, экинчи коктуда эч нерсе жок болсо, какыраган таш болсо, эми кантип бул заповедник болот депчи. Значит, на отнесение территории, природных территорий к особо охраняемым дает заключение Академии наук. И в основном здесь коомчулуктун көз карашы, они же не специалисты, там смотрят миграционные пути редких исчезающих животных, расположение эндемиков. И как бы визуально просто говорить, что там ничего нет, это же любой вот это перевод и любой территории в особо охраняемые природные делается по заключению специалистов Академии наук, Института биологии. Поэтому я, например, тоже просто вот так визуально не могу сказать, отнести можно или эту территорию или нет. Это делается на основании научных исследований и заключений. Түшүндүм сизди. Динара Васильевна, могу жердечи жанагыны биз карашыбыз керек да. Бизге мисалы жанагы
канадистерден кийин калган кумтөрдөгү могу лунный ландшафт деп коебузбу, ошолордон калган бөт хвостохранилище, тоо ташы талкаланган жанагынын кереги жок эле да. Экинчи лунный ландшафт, анан кийин ошого окшогон бузулган экология. Акырын болосуз го, Калматырбекович? Болбойт. Ошол жана кумтөргө окшогон бизде развитие экология, талкаланган жаратылыштын кереги жок эле да. Биз же сиз айткандай экономиканы тандашыбыз керек, же экологияны тандашыбыз керек да. Бирок бул жерде жакшылап карап көрсөңүз, сизден сураныч. Ушуну берип атканыңыздарда, жана корукту которуп атканыңыздарда Турциянын жанагысында ошо Кемел Ататүрк деле кетип атканда айткан, мына мен түрктөргө бир түтүнчүсүз жанагы завод фабрикаларды салып берип кеттим депчи. Баары таң калганда, анан карашып кийин анан түшүндү да, ушул түтүнү чыкпаган завод фабрикалар бул ошол эле жаратылыш, ошол эле эс алуучу жайлар, жана курортный зоналар, санитарный зоналар экен да, ушулардын баардыгы калтырып. Мына Турциянын экономикасы ушул туризм менен өнүгүп атат да. Биз ушудан көрүп же болбосо туризм тарамагын карап көрсөк деле жакшы эле дейм да. Тоо тармагын талкалатып көрүнгөн жерде. Мисалы ошол кетип сиз барып көрсөңүз 125 километр Алабукадан Чаткалга чейинчи жолу. Бир күн эртең менен кетип атса, суунун нугу бир жагында, түштөн кийин келсеңиз экинчи жагында да. Бүт бак дарактын баардыгын кырып бүттү. Жолдон эч нерсе жок. Анан кийин элдин көйгөйү көрүп аткан кейит, зенин кейит экен. Ошолор айтышат. Бир жагынан эл туура айтып атат. Корук деген корук болуш керек, канчадан бери болуп аткан. Буну сиз жакшылап карап чыгыңыз, сизден сураныч.